9-чы класстар арасында өтүп жаткан акылдоо карасына башкы демирчиликтүү Мегаком улуттук уюлдук оператору каржылык колдоо көрсөтүүдө. Дал ушул Мегаком компаниясы өлкөнүн келечеги болгон жаш жеткинчектерге ар тараптуу колдоо көрсөтүп келет. Ал эми 10 жылдан кийин мамлекеттик байланыш операторуна 18 жыл толуп турат. Мен 28-демин. Эмне үчүн Мега? Анткени ал биздики. Ар бир салган бирдик биздин өлкөдө калат. Мега мекенге бирге кызмат кылабыз. Шырдаков Нурбол агайбыз демирчи болуп кетип да, 2-чи жарым жылдан мына 8-9 класстар арасында өтүлдү мына акылдоо таймашы. Буга Мегаком компаниясы спонсор болуп келди. Акылдоо таймашы биздин окуучуларга абдан таасирин тийгизип, уже балдарыбыз абдан кызыгып атышат. Биринчи орунду Айдай Аскарбекова, экинчи орунду Арзымат кызы Тазагүл, үчүнчү орунду Биназар Абдылдабековалар жеңип алышып, көрүүчүлөр шатыратта кол чаап жатышты. Сейткалы Турдугулов, Мадымар Жумабеков, Бакаяты району.